Саламатсыздарбы. Эмеси же ошондо программасы. Жогорку кеңеш кечээ күнү шайлоо мыйзамына толуктоо киргизүү тууралуу мыйзам долбоорун биринчи окууда карап, аны добуш берүүгө жиберди. Ага ылайык шайлоочу кайсы бир партияга добуш бергенде, жалпы партиядан тышкары анын ар башка талапкерин да кошумча тандай алат. Долбоорду анын авторлорунун бири Алтынбек Сулайманов сунуштады. Бұл конституциялық мыйзам долбоорунун максаты пропорциялдык шайлоо системасынын бир түрүнөн башка түрүнө өтүү. Тактап айтканда партиялык жабык тизмеден партиялык ачык тизмеге өтүү. Преференциалдык болуп саналат. То есть шайлоочу партиянын эле гана эмес, партиянын ичиндеги кандидаттарга түз добушун бергенге мүмкүнчүлүк алат. Түз шайлай алат. Президенттин жогорку кеңештеги өкүлү Анарбек Калматов шайлоо мыйзамдарын өркүндөтүү боюнча президенттин жобосу чыкканын жана жаңы мыйзамды кабыл алуу менен шашып кереги жок экенин айтты эле, депутаттар аны менен макул болгон жок. БШК төрайымы Нуржан Шайлдабекова болсо суроолорго жооп берип жатып, бул жаңы система прогрессивдүү деди, бирок баары бир ойлонуш керек деп билдирди. Азыркы сунушталып аткан шайлоо тартиби албетте ушул шайлоо тартибинин бир жолу катары каралса болот. Биз азыр өзүбүздүн ишибизди баштап атабыз. Негизи бул система прогрессивдүү. Прогрессивдүү система катары биз баалайбыз, бирок биздин азыркы ситуацияга байланыштуу биздин ушул өзгөчөлүктөрдү эске алуу менен балким мындай кеңири бардык жагынан карап чыгыш керек. Сулаймановдун айтымында жаңы система кабыл алынса, партиялык тизмелерди түзүү менен байланышкан коррупция да жоюлат. Анткени тизмеде кайсы орунда болуунун мааниси жоголот. Ким көбүрөөк добуш чогултса, парламентке ошол өтөт. Айрымдар аны менен партия төрагасынын жоопкерчилиги да жоюлат деп эсептейт, бирок Сулайманов айтканында бекем турду. Бул жерде дагы өзгөчөлүктөрү жанагыдай золотой алдыда акча берип туруп алыш деген түшүнүктөр жок болот. Биринчи менен 90-нчунун мүмкүнчүлүгү бирдей болот. 90-нчы тургандагы жакшы голос алган болсо, эл ошону шайлаган болсо, шайлоонун результаты менен, жыйынтыгы менен Боршайком аны биринчи кылып жылдырып коет. Айрым аял депутаттар Шайлдабекова сыяктуу эле дагы ойлонуш керек деген пикир айтты. Анткени жаңы система ишке кирсе, квоталар да жоюлуп кетет. Аны менен азыркы шайлоо системасынын артыкчылыктары дагы жокко чыгат. Алардын айткандарын депутат Наталья Никитенко жыйынтыктады. Жана система канчалык прогрессивдүү болуп, учурдагы талапка жооп бергени менен бир топ жаңы маселе дагы жаралат, деди ал. Албетте, ушундай рейтинг сыяктуу профессионалдык шайлоо уюштурууну эл күтүп атат. Шайлоочулар партия үчүн гана эмес, парламентте отурсун деген ар бир талапкер үчүн дагы добуш берет. Бирок коркунучтар дагы бар, анткени квоталар жоголот. Квота болбогондо парламентке аялдар, жаштар, ден соолугу боюнча мүмкүнчүлүгү чектелгендер, улуттук азчылыктардан көрсөтүлгөн талапкерлер өтпөй калат. Аларды депутат кылып шайлоо кепилдиги жоюлат. Жана жыйынтыгында жалаң эркек олигархтардан турган парламент пайда болушу мүмкүн. Окшош мыйзам долбоорун Исхак Масалиев менен Жанар Акаев 19-жылы сунуштаган, бирок ал өтпөй калган. Анткени ошол кездеги президенттик аппаратта колдоо тапкан эмес. Алтынбек Сулайманов болсо октябрь тополоңунан кийин шайлоо көрөсүн 5 миллион сомдон 1 миллионго, шайлоо босогосун 7ден 3%га чейин түшүрүп, форма 2-ни жоюп салууну сунуштаган, бирок анын сунушу өтпөй калган. Негизги 3 маселеге токтолдук. Сиздер айтып аткандай, порог 3%, 1 миллион сом жана форма 2. 3 менен биз бүгүнкү күндө мыйзамды биринчи окуудан комитеттен араң өткөздүк. Эртең пленарка болот, андан өткөзүп, анан экинчи, үчүнчү окуудан тез аранын ичинде өткөзүп берсек, Центральный избирком ушуну күтүп атат. Шайлоону жарыялаганга булар дагы милдеттүү тез арада жарыялаш керек.
Егер ошондо Сулаймановдун сунушу өтүп кеткенде 20 декабрда парламентти кайра шайлоо болуп, азыркы конституциялык реформаны жаңы жогорку кеңеш талкуулап калмак. Ошондо саламатта калыңыздар.